Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү видеодо ушул сектор 5теги жалаң немец унааларын тартабыз. Бүгүнкү число 2022-жыл 15-январь. Срочно сатылат дейт. Мерс 210, чыгарылган жылы 2001, объему 2,2, 5,5 миң доллар, дизель. Дөңгөлөктөрү жайкы. Салон жабык, азыр сыртынан эле тартып көрсөтөм. Мына ушундай абалда. Эми кузовдо эч кандай жумуш жок, урулган жери, жасала турган жери жок. Комплектация классик. Ушунун жанында дагы бир Мерседес S 320, чыгарылган жылы 2000, автомат коробка, 3,2 объемдо, 4,5 миң доллар, газ, бензин. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон жабык, сыртынан эле көрсөтөм. Мультируль, монитор бар экен. Кузовдун сол канатында, арткы сол эшигинде бир аз чириген жери бар экен. Анан бамперинде, өзүңүздөр көрүп тургандай, бир аз жумуштары бар. 2003-жылы чыгарылган Ford Focus, объему 2, 5,5 миң доллар. Дөңгөлөгү жайкы, пробег 192 000 километр жүргөн. Отургучтар велюр, салон мына ушундай. Артында парктрониктер бар. Эч кандай жасала турчу, кузовдо жасала турчу, урулган жери жок. Nissan Almera, 2002-жылы чыгарылган, 1,8 объемдо, 3900 доллар. Дөңгөлөктөрү мына ушундай. Азыр салонду тартып көрсөтөбүз. Салон тартып коеюн. Мына ушундай, салон жакшы абалда. Вложение жок беке? Жок. Пробег 263 000 километр жүргөн. Арткы парктрониктер бар. Кузовдо эч кандай жумуш жок, бирок бир аз сызылып кеткен жерлери бар. Мерседес Е 210, чыгарылган жылы 99, объему 2,4, 6700 доллар. Пробег 250 000 километр жүргөн, дөңгөлөктөр жайкы. Салон жабык, мына сыртынан эле көрсөтүп кетем. Мына ушундай, өзүңүздөр көргөндөй, үстүндө люк бар. Кузовдо эч кандай жасала турган жери жок, артында парктрониктер бар. Audi C4, жылы 91, 2,3 объемдо, 170 000 сом. Дөңгөлөктөр кышкы, жакшы абалда. Салон мына ушундай. Үстүндө люк бар. Кузовдо жасала турган жери жок. Мерседес В 203, чыгарылган жылы 2002, 2,6 объемдо, 5800 доллар. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда, кышкы. Салон жабык. Мына ушундай. Ачыкпы? Азыр салонду ачты. Мына азыр салонду көрөбүз. Мына ушундай мультируль, отургучтар кожа, үстүндө люк жок экен мына. Мына, достор, өзүңүздөр көрүп тургандай, пробеги 343 000 километр жүргөн. Ээсинин айтуусу боюнча, машинага вложение жок. Обмен вариант болот экен. Дэу Текума Кореядан келиптир. 2004-жылы чыгарылган, 2 объемдо, 4,5 миң доллар. Пробеги 150 000 километр жүргөн, дөңгөлөктөрү кышкы. Салон мына ушундай, отургучтардын абалы жакшы. Немец унаалардын арасында мына ушундай башка жактан келген унаалардан кээде чыгып калат. Кузовдо эч кандай жумуш жок, өзүңүздөр көргөндөй. Nissan Primera, 2003 жылы чыгарылган, автомат коробка, 1.8 объемдо, 4900 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы, автомат коробка. Салон жабык, мына сыртынан эле тартып көрсөтөм. Алло. Кузовдо эч кандай жумуш жок жасала турганы, чийилген жери дагы жок экен. BMW X5, жылы 2000, объему 3, 6500 доллар. Дөңгөлөгү кышкы, бензин. Салон жабык, мына сыртынан эле тартып көрсөңүз, мультируль, отургучтардын абалы жакшы, кожа. Мына өзүңүздөр көргөндөй, арткы жагында эч кандай жумушу жок. Audi C4, жылы 94, эки объемдо, баасы келишимдүү деп жазып коюптур. Дөңгөлөгү кышкы, титанискада. Салон жабык. Мына сыртынан эле тартып көрсөтөм. Кузовдо эч кандай жумушу жок, мына өзүңүздөр көргөндөй. С класста Mercedes, универсал. Чыгарылган жылы 2001, 2.6 объемдо, баасы келишимдүү деп жазып коюптур. Дөңгөлөгү кышкы, пробег 222 000 километр жүргөн. Салон мына ушундай. Отургучтар жакшы абалда, кожаный. Өзүңүздөр көргөндөй, кузовдо эч кандай жумуш жок. Комплектация элеганс. 2002 жылы чыгарылган Nissan Primera, 1.8 объемдо, 3700 доллар. Дөңгөлөгү кышкы. Салон ачык. Салонду тартып көрсөтөбүз. Мына ушундай абалда, отургучтар велюр. Механика экен. Коробкасы, монитор бар. 2002 года выпуска, объем 1.3 за 3200 долларов. Срочно, срочно продадим Nissan March 2002 года выпуска, объем 1.3 за 3200 долларов. Срочно. Телефон 0500. Passat B5 Plus, 2002 жылы чыгарылган, механика, объем 2, 3300 доллар. Расход жүзүнө 8. Дөңгөлөктөр өзүңүздөр көргөндөй кышкы, салон жабык, мына сыртынан тартып көрсөтөм. 70 38. Машина в городе. Так. Куплю автокатализаторы без посредников, получить цене с гарантией качества работы. Куплю автокатализаторы без посредников. Кайда бирдик салсаңыздар Дагы болот. бир BMW X5, жылы 2000, автомат коробка. В радиоузле вы можете 6300 пополнить баланс на доллар. любую сумму. Уважаемые Номер. абоненты, Билайн, Мегафон 107 года Мына ушундай выпуска, универсал, номер. объем 2,3, Объему автомат за 3300 долларов. Машина находится в Джалалабаде. Звоните по Дөңгөлөктөрү номеру 565 кышкы, азыр салонундан тартып көрсөтөбүз. Можете снять салон? 555 49 85 95. Салон мына ушундай. Вложения нет? Срочно продаю автомашину. Без вложения. Правый руль, автомат. Вложения жок. Кузов. Дизель за 4000 Кузовдо дагы эч кандай жумушу жок. Правый руль, автомат 93 года выпуска, дизель, долларов. Телефон 0726 39 26. Мерс 124, чыгарылган жылы 91, 2.3 объемдо, баасы. Баасын жазбаптыр. Механика. Дөңгөлөктөр мына ушундай жакшы абалда, кышкы. Салон жабык. Мына сыртынан эле тартып көрсөтөм. Үстүндө люк бар. Кузовдо жумуш жок, өзүңүздөр көргөндөй. Урулган, чыйылган жери жок.